Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн куттуу хадисинде: "Ман лам яхтам би амрил муслимина фалайса минхум", дейт. "Ман лам яхтам би амрил муслимина фалайса минхум". Мусулмандардын ишине кайдыгер болгон адам ал мусулмандардан эмес деген. Биз жашаган чөйрөбүз мусулман чөйрөсү. Эгерде мусулман эместер болсо дагы, алар адамдар чөйрөсү. Биз эң алгач мусулмандар чөйрөсүнө көңүл буруу менен, анан жалпы адамзат чөйрөсүнө көңүл бурууга буйрулганбыз. Бизге Кудай Таала дин жүктөгөндө, бизге дин жоопкерчилигин арткан мезгилде, биз "Ла илаха иллаллах" деген мезгилде, "Улуу жараткан Аллахым, өзүңдөн башка эч кандай кудай жок, өзүң кудайсың, өзүң акыйкатсың, өзүң чындыксың, өзүң жаратуучусуң, сенин буйругуңа мен баш ийдим, сенин тагдырыңа мен таслим болдум, сенин жазганыңа мен ыраазымын" деп жолуна түшкөн мезгилде, сен өзүң ыраазы болгон жолдого баш ийгенге, сен ыраазы болгон жолдо өмүр кечиргенге, сен ыраазы болгон жолдо башкалардын дагы жакшылыгына кызматка келдим деп ыйман келтиргенбиз. Эгерде биз мусулман болчу болсок, анда тегеректегилерге кайдыгер болбойлук. Пайгамбарыбыздын хадистеринин биринде келет: бир айылды Аллах Таала өз каргышына алып, ал айылга азап периштесин жиберет экен. Азап периштесин жиберет экен. Ошол мезгилде азап периштеси келип, ал айылды канаты менен кагып, астын үстүн кылып оодарап салууга келсе, айылдын ичинде бир адам ушунчалык ибадатчыл, ушунчалык кудайга жакын, эч бир намазын калтырбаган, эч бир зикирин үзбөгөн, эч бир башканын оокатына көз салып, башкага сугунуп көз артпаган момун кишини көрөт дагы, Аллах Таалага кайтып барат: "О жаратканым, сен буйрук берип, ушул айылды жок кылууну тапшырдың эле. Мен барып ошол тапшырмаңды аткарайын деп барсам, моундай болгон адамды көрдүм. Кантип ушул айылды ушул кишини кошуп жок кылабыз?" десе, Алла Таала айтат экен: "Ошондон башта", дейт экен. "Эмнеге?" десе, айтат экен: "Ал башка эч ким менен чатагы болгон жок. Ал өзүнүн камын өзү көрүп жүрдү, өзүнүн оокаты менен аркасында гана жүрдү. Өзүнүн өмүрүнөн, өзүнүн келечегинен, өзүнүн тагдырынан, өзүнүн акыретинен башканы ойлогон жок. Ал туура башка бирөөнүкүнө көз арткан жок, башка бирөөгө жаман сүйлөгөн жок, башка бирөөгө тоскоолдук кылган жок, башка бирөөнү сөгүп каккан жок, башка бирөөнүн ишине киришкен жок. Деги эле ал ушунчалык ал демократ болду. Ал эч кимге эч нерсе деген жок, только өзүнүн оокатын өзү кылды. Ооба, ошондой кылды. Мына ошондой кылгандыгы үчүн аны ошондон баштагын". Себеби дегенде, динибиздин койгон талабы боюнча мусулмандын өзү эле мусулман болуп, өзү эле оңолуп калгандыгы жетишсиз. Мусулман болгондон кийин өзү оңолуу менен кошо башка бирөөнү оңдоп коюу дагы жоопкерчилиги эмне жүктөлгөн.